спорт ордосу. Бардыгыз көптөн күткөн супердин супер концерти мына башталган турат бир канча мүнөттөрдөн кийин. Ооба, чындыгында эле андыктан бардыгыбыз толкунданып турабыз. Себеби алдыда кайталангыс, эстен кеткис өзгөчө кече болмокчу. Себеби быйыл эң көп нускалуу, эң алгылыктуу, эң мыкты гезит Супер Инфо 10 жашка толуп турат. Туура айтасыз, Супер Инфого быйыл 10 жаш. Бирок 10 жыл деген айтканга оңой болгону менен, бирок көптөгөн адамдардын кажыбасы, мээнет, эмгек күчүн талап кылды. Эң кубанычтуусу ошол эмгек акталып, бүгүн Супер Инфо зор ийгиликтерди жаратып турат. 10 жылдык тарыхы бар Супер Инфонун супер концерти кандай өттү? Учурда бул суроо көпчүлүктүн бүйрүн кызытып турса керек. Туура айтасың, андыктан алдыда сиздер күткөн супер концерттен репортаж Жазгүл кеттик анда. Эки күн бою концерттин көшөгөсүн жылдын хиттери болгон Gangnam Style'ына береке жана Upgrade би топтору укмуштуу би көрсөтүп, бийдин соңунда кечеде алпаруучулук милдет табышталган Азамат Эркинбаев, Нурзат Токтосунова жана Эрмек Нурбаев кошулуп супер концертти ачып беришти. Айта кетсек, Азамат Эркинбаев супер концертти биринчи жолу алып барууга бел байласа, Нурзат Токтосунова үчүнчү, ал эми Эрмек Нурбаев бул жаатта рекордсмен, анткени ал супер концертти 7 жыл катары менен башкарып келет. Ар жыл сайын толкутуп, кубантып, күттүрүп келген Супер Инфо кесинин кайталангыс, эстен кеткис, өзгөчө супер концертине кош келипсиздер. Супер концерттин бирден бир милдети бул жыл мыктыларын эл алдына аныктап берүү эмеспи? Ооба, бул сыр деле эмес. Концерттин биринчи күнүндө адаттагыдай эле супер аталууга ат салышкандар өз таланттын калыстар сынына коюшту. Ал эми экинчи күнү супер деген наамдын ээлери аныкталып, суперлер салтка айланып калгандай эле статуэтка жана дипломдор менен сыйланышты. Калыстар деп калдым, Жазгүл, көрүүчүлөрүбүздү калыстар тобу менен тааныштырып өтпөйлүбү? Адам эсе, Иманалиева Айчирек Асылбековна, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Калыстар тобунун төрайымы. Кол чаалар болсун. Улантабыз достор, коомдук ишмер Шакиев Нурланбек Тургунбекович. Массалык маалымат каражаттарын колдоо борбору фондунун өкүлү Дыйканов Бакыт Мурзабекович. Жамалбек Жумаев Дулатаевич, НТС телеканалынын директорунун орунбасары. Дордой ассоциациясынын директорунун орунбасары Кангелдиев Амангелди Жанебекович. Коомдук телерадиокомпаниясынын байкоочу кеңешинин төрагасы Бекмамбетов Фархат Шаршинович. Билайн компаниясынын Бишкек шаардык бөлүмүнүн директору Гуронов Саматбек Осмоналиевич. Борбор Азиядагы Америкалык университетинин өкүлү Орозбаева Динара Абсатаровна. Мегаком компаниясынын өкүлү Барпиев Улан Эшенкулович. Азыр абдан кубанат болушуңуздар керек, анткени АЮ компаниясынын аткаруучу директору Назаров Эркин Аматович. Эл аралык Села дүкөндөр тармагынын Борбор Азия боюнча башкы директору Маматов Канатбек Мурзаевич. Калыстар тобунун дагы бир мүчөсү О уюлдук операторунун өкүлү Нишанов Акжол Абдыгапарович. Мына да ушул инсандар кара кылды как жарып таразадай так болуп Супер Инфонун супер деген наамдарынын ээлерин аныктап беришти. Көрүүчүнү зэриктирип жибердик окшойт, Жазгүл, эми өнөр ээлерине өтсөк кандай дейсиң? Анда Бекжан супер концерттин сценарийинен жазбай, дал ошондой иретте багыт алалы. Алгач эле сахнага 2011 жылдын супер ырчы мырзасы деп табылган Омар чыгармасын тартуулады. А
ар жылы супердин тандоосунда ишенимдүү өнөктөш намына өлкөбүздө ийгиликтүү иш алып барып, элдин ишенимине сый урматына ээ болгон компаниялар татып келет. Бул иретте мындай жакшы жөрөлгө учун үзгөн жок. Мына ошол сыйлыкты Суперинфо гезитинин президенти Шайыста Шатманова жана Мыкты гезитинин башкы редактору Бурул Исмаилова тапшырышты. Эмесе жылдын ишенимдүү өнөктөштөрүн атап өтөлү. Нигаком компаниясы, Билайн компаниясы, О компаниясы, Кумтөр компаниясы, Элералык Сейла дүкөндөр тармагы, Александра Мода дүкөндөр тармагы, Аккас компаниясы, Аю компаниясы, Борбордук Азиядагы Америка университети, Шоро компаниясы, Кока-Кола компаниясы, Финка микрокредиттик компаниясы, Юникредит банкы, Эко Исламик банкы, Дос Кредо банкы, Финанс Кредит банкы, Дасмия Эсалу Борбору, IDM медиа компаниясы, Тавылга Сода комплексы, НТС телеканалы, Аймедиа жоопкерчилиги чектелген кому, Москва жоопкерчилиги чектелген кому, Минкыял FM радиосу, Кыргызстан Овондору радиосу, ММКны колдоо борбору, Кыргыз киносу кинотеатры. Сыйлык алган өнөктөштөрүнүн мындан аркы иштерине албан ийгиликтерди каалап, Суперинфонун жалпы жаамааты үзүрлүү кызматташууга ар дайым даяр экенин баса белгилеп өтүштү. Чоң рахмат, чоң рахмат. Жок. Эми кайрадан өнөрпоздор кайнаган казанга кайтып барсак. Жылдын супер тасмасы. Көк салкын. Өлтүрөм. Эң сүрөгөнүм. Президент жана бомж. Мына ушул үч тасманын ичинен президент жана бомж алдыга озуп чыкты. Биздин киного эл аябай жакшы келди. 5 ай бою прокатта чоң аңчылык менен жүрүп атты. Мен ойлойм, ушу элдер колдоп жана добуш берүүдө жакшы көпчүлүк колдогон үчүн ушундай табылдыго деп. Мен ойлойм, бул тасманын ичиндеги маани ошо элдердин жүрөгүнөн орун алды депчи. Анан абдан аракет кылдык, профессионалдуу команда менен актерлор, техника, айтор кинодо эмне негизги нерсе болсо, ошонун баарын камтыганга аракет кылдык. Ушул эле президент жана бомж тасмасында мыкты роль жарата алган актер Аскат Сулайманов жылдын супер актеру наамына татыса, айымдар ичинен эң сиреген үй тасмасындагы башкы каармандын образын жараткан Марал Койчу Караева жылдын супер актрисасы аталды. Кандай эмоциялар болуп жатат, Марал? Толкунданып атам ичине. Лучший мужской рольде бергенге рахмат. Анан бул эми кандай десем, кишиге бир түрткү болот да иштегенге. Туура? Туура. Мен күткөм сизди алат деп. Чоң рахмат, бар болуңуздар, ушундай ийгиликтерди жаратып, ар дайым бизди кубатып жүрө бериңиздер. Бул ирет жылдын Супер ТВ персонасы наамы эки инсанга буйруп тур. Алар Нурзат Токтосонова жана Эрмек Нурбаев. Эрмек жеңсе деле мен ыраазы болмокмун. Себеби бул жакта баары бир биринчи достук. Анан учурдан пайдаланып Суперинфонун жамаатына, бардык көрөрмандарга, мага добуш берген көрөрмандардын бардыгына жана кыргыз элине ыраазычылыгымды билдирем. Эрмек мырза, сөз сизде. Рахмат, буйрса, ушуну менен, ушул сыйлык менен бирге 5-чи жолу Суперинфодон алып жатам. Үйдө баары чогулган, кеп санда эмес деп ойлойм. Анча-мынча эмгек кылсак, көрөрмандар бар, колдоду. Ошол рахмат баарыңыздарга, ушуну менен токтобойбуз, балким дагы өтөрөбүз деп ишенебиз. Ал эми жылдын супер спортчусу деп эрежесиз эр урушчу Кылычбек Саркарбаев табылды. Бул сыйлык сиз үчүн эмнени билдирет? Бул сыйлык көп нерсени билдирет, жеңишти билдирет. Биринчиликти билдирет. Таттыктуу эле алдым деген ойдосузбу? Ойлойм, потому что 3 жылдан бери президент болуп келе жатам бул сыйлыкка. Быйыл элдер колдоп кетти. Заманыбыздын супер ырчысы деген бийик наам Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Айчүрөк Иманалиевага ыйгарылды. А
суперинфо, ну, мага болгон бага сюрпризи, аябай мага жакты. Мен ойлойм, ушул келе жаткан жыл мен үчүн аябай жакшы жылдардан болуш керек деп, анткени мен мындай чоң номинацияны чын айтканда күткөн эмесмин. Мен ойлойм, ушул искусство адамдарын туура баалап, туура багы барктап, көңүл буруп жатканы бул эң жакшы жөрөлгө деп ойлойм. Ошондуктан мен супер инфого 100 жылдык кылымды көмүр калайм деп айтылам. Бар болуңуздар, чоң рахмат. Бирчи Умар кече дагы бүгүн дагы конок катарыла келди эле, бирок сахнадамы деген намды жеңип алып, бүгүн статуэтка алып отурат. Сахна адамы Умар. Азыр кандай эмоциялар болуп жатыр, билип көрөбүз. Саламатсызбы? Байгеңиз кут болсун. Рахмат. Чын айтканда бул байге мен үчүн абдан эле күтүүсүз болуп калды. Себепте энди быйыл бир дагы баягы эмеге ат салышкан эмес болчумун. Ошондуктан сахнанын артында турсам эле Омар деп айтып койгонго чын айтканда 2008 жылды эстеп кеттим. Алла Борисовна Пугачева баягы күтүүсүз жерден Омар деп айтканда эле кубанычтамын. Ушундай эле сюрпризге Дайыр Исмадияров да кабылды. Ага жылдын каарманы намы ыйгарылды. Мага бул сюрприз болду, өзгөчө сюрприз болду. Бул да болсо эмгек, мен кылган эмгегимди кыргыз элим жана суперинфо баалады деп ойлойм. Чоң рахмат сиздерге, ар дайым бар болуңуздар. Мен негизи абдан кубанычтамын, бир аз толкунданып турам. Узап бара жаткан жылы жылдын супер дебюту наамына Асель Касымова ээ болду. Асель Касымованы чын эле кутуктайбыз. Супер инфо кесинин версиясы боюнча жылдын дебюту номинациясында жеңүүчү аталды. Супер инфо 10 жашка толуп отурса, алдыда сөз болчу чыгармачыл топтун сахнада жашаганына 20 жыл болуптур. Ким тууралуу сөз болуп жатканын баамдап турсаңыз керек. Ал Бактияр Токторов баштаган биз тобу. Биздин ырларыбыздын баары эле жалаң кыздар каналат. Биз кыргызымдын кыздарына ошол көчөдө көрбөйлү деп дайыма ошол бийик болсун, таң чолпон жылдыздай бийик болуп, ошондой таза болуп, ошондой болсун деп биз алгачкылардан таң чолпон жылдызым деген ырдарды эле чечтик. Макул. Таң назик жылмайса жашынат баарысы, өзүн жалгыз кала берет таң чолпон жылдызым, таң чолпон жылдызым. Сен неге жалгызсың? Каласаң узатып сени карап турайын. Чолпон жылдызым, сен неге жалгызсың? Сырымды айтшын мага да, мен да жалгызмын. Буларга Суперинфонун заманыбыздын супер тобу деген сыйлуу наамдарынын бири буйруду. Чындап айтканда көптөн бери биз сол сыйлыгалы элек. 20 жыл тарыхында бул 3-чү сынып болуш керек. Биз аябай кубанычтабыз. Кудай буйруса, мындан дагы жакшы жылдарды, мындан дагы жакшы аткарганга элдин кызматтабыз. Сиздер сыяктуу эле. Жалгызда бырдоо оңой эмес экенин айтпасак да белгилүү жагдай, а бирок топ болуп чогулуп, чыгармачылыкка баш баагууда жеңилге турбайт. Эмгектен коркпогон, кыйынчылыкты жеңе билген калкыбыздын бул сапаты чыгармачылык чөйрөдө да байкалат. Дегеним сен айткандай Бекжан, топко чогулуп ырдоо оор болсо да, учурда өлкөбүздө мактанаарлык чыгармачылык топтор аз эмес. Алардын ичинен аз убакытта өзгөчөлөнүп алган Чоро тобу жылдын супер тобу наамына ээ болду. Чоро тобу жылдын супер тобу номинациясынын ээси. Негизи биз шоу бизнес тармагына жаңыдан келгендиктин себебинен анча-мынча нерселер бизди толкундандырып, таң калтырып жатат. Күтүүсүздөн болду баардыгы. Мен чыгып алып кандай чыкканымды өзүм билбей калам да чындыгындачы. Аябай толкунданып турабыз, аябай сүйүнүп турабыз. Чоң рахмат баардыгына, ыраазычылык билдиребиз. А Жазгүл, билесиңби, бул топ эмне үчүн Чоро деп аталып калган? Албетте, Чоро тобунун жигиттери атактуу талант Чоро Кожомжаровдун ысымынан аталганда. Oh,
Ал эми жеңишке карай бир кадам жетпей калган жигиттер менен ой бөлүшкөнүбүздө. Капа болбойбуз, биринчиден баягы айтып коюшат го, кыргыз айтылат. Генерал болуу эңсе деген солдат солдат эмес депчи. Баягы биздин убакта келет, биздин көчөгө да күн тийип, баягы сүрөттөр күйүп дегендейчи. Биз үчүн бул диплом алыш, биз үчүн аябай сыймык, биз аябай толкунданып жатабыз азыркы.